Бисмилля рахмани рахим. Биз ушу көптөн бери имамдардын арасында фыкх илми боюнча бир таймаш өткөрсөк деген арзуу ниетибиз бар болгон болчу. Альхамдулилля, бүгүн ошол ниетибиз ишке ашып отурат. Бүгүн мына Ош облусуна караштуу Ноокат районунда имамдардын, жалпы имамдардын арасында фыкх илми боюнча, анын ичинде Мухтасарул Викая китебинен таймаш өткөрдүк. Альхамдулилля, имамдардын билим деңгээли мурдагыга салыштырмалуу анча жакшы экендигин бүгүн биз күбө болуп байкадык. Максатыбыз ушул имамдардын билим деңгээлин көтөрүү жана илим деңгээлин мындан дагы бийикке көтөрүү. Кудай кааласа, бул биздин бул самалык системалуу түрдө башка райондорго дагы пландаштырганбыз. Баардык райондордо ушундай фыкх боюнча мелдештерди өткөрөбүз, иншалла. Бүгүн, иншалла, Ноокат районубузда жакшы иш чара болуп жатат. Ушул имамдар аралык тестирлөө аркылуу конкурс жарыялаганбыз. Алдыңкы орундарга бир тай, экинчи орунга ушундай бир торпок, үчүнчү орунга кочкор жана башка бир иш чараларды самалты уюштурдук. Мына хатибиятыбыз уюштурган фикх боюнча жарыш болду, иншалла, өтө сонун өтүүдө. Имамдарыбыздын маанайы ачык, кудай кааласа. Бирок мындан менен китептерди көбүрөөк окуш керек экен, көбүрөөк билиш керек экен. Көп билген жакшы болот экен, билбегендерге өтө кыйын болуп калат экен. Ошондо бир түшүнбөгөн суроолорубузду эми үйгө барып алып, китепти ачып алып, ошол баш китептен карап чыгабыз, кудай кааласа. Жакшы бир сынагы болуп атат, имамдардын бир мындай бир сынак берүүлөрү болуп атат, иншалла. Өтө жакшы. Муну уюштурган жетекчилерге Алла таала ыраазы болгон болсун. Иш чараларыбызга салым кошуп аткандарга терең ыраазычылык, жалпы мусулман атынан жана хатибияттын атынан терең ыраазычылык билдиребиз.